Сиз аз убакыттын ичинде аябай көп китеп окугансыз. Мунун сыры эмнеде? Жакшы көргөн да. Мен самолет менен кечээ Ошко кетип атып бир китепти бүтүрдүм. Анан кийин анан бир китеп, аз чакан эле китеп экен, 150 бет экен. Аны бүтүрүп койдум. Андан кийин үйгө барып жаттым. Экинчи күнү ал жерде 350 беттик китеп бар экен, биздин айылда аба жазган экен, ошол Асылбек аке деген. Анын китебин түндө окуп койдум, уктабадым. Түндө 12:30да баштагам, 3:30да бүтүрдүм. Анан багым дат болуп калды, ошо менен бүтүрдүм. 3,5 саатта 350 бетке окуп бүтүрдүм. Анткени тема кызыктуу болуш керек да. Өзүңө жаккан тема болсо, окуйсуң. Мисалы үчүн, кээде аалымдардын эмгектери чыгып калат да, анан өтө фыкх боюнча кызык тема болсо, аны бүтүрмөйүнчө жата албайсың да. Анан кызыксыз теманы окугуң деле келбейт. Ошон үчүн окуп атканда биринчи кезекте сага жага турган теманы окуш керек деген сөз да. Сен кызыгып аткан нерсени, ошонун пазилетин билишиң керек анан.